Туугандар, туугандар, лайктан бир басыңыздарчы. Мен сиздерге бүгүнкү рубльдун көтөрүлгөнүн көрсөтөмүн. Жалпыңыздарга ассаламу алейкум деймин. Биздин Так маалымат каналыбыздын катталуучулары, жалпы биздин алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, Ноокат шаарынан баарыңыздарга салам айтамын. Туугандар, бүгүн рубль өтө бир жакшы көрсөткүч кылды. 16 апрель 2025-жыл, аптанын бүгүн үчүнчү күнү, шаршемби күнүндө турабыз. Сааттын жебеси 13:15, 1ден 15 мүнөт өттү. Туугандар, ким лайк баса элек, дагы айтайын, лайктан басып койсоңуздар. Мынакей, мен сиздерге бүгүнкү курстарды көрсөтөмүн. Алыстан көрсөтөйүнчү, мына жамгырдап туруп. Тинькофф банк рубльду караңыздарчы, туугандар, 1,050 болуп калды. Мындай курстарды негизи биз өтө көптөн бери көрө элекпиз да, аны баарыңыздар эле билесиздер. Анан мен ар дайым айтам, каналга катталып, лайктан басып койсоңуздар, буюрса, сиздерге ушундай курстар жетип барып турат. Мынакей, могул жерде дагы рубль 1,050, доллар 87,30, евро 98,67, рубль 1,050. Бул деген, туугандар, аябай чоң жаңылык. 1,050нү негизи өтө көптөн бери көрө элек болсок керек, аны баарыңыздар билесиздер. Анан эми могул жерде туруп, жамгыр тийбей турган жерде туруп, мынакей, акча алмаштыруучу жерде дагы, валютчиктерде дагы рубль 1,050, доллар 87,30, казак теңге болсо 0ден 17 тыйын болуп турат. Калган банктар деле рубльду 1,050 койгон. Мынакей, Байчүн банктагы эле рубльду 1,050 койгон экен, алыстан көрсөтүп койдум. Мына ушундай, туугандар, каналыбызга катталып, сөзсүз түрдө уведомлениени басып коюңуздар, лайкты дагы унутпаңыздар. Сонун бүгүн.